Ош гуманитардык педагогикалык институтундагы акыркы жаңылыктар топтомун тааныштырган Мурас телестудиясы назарыңыздарда. Көрсөтүүнү мен Мадина Сейдали кызы тааныштырам. Алгач берүүнүн кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыздар. ОГПге быйыл 93 жыл. Жыл сайын салтка айланып калган окуу жайдын туулган күнү быйылда өзгөчө шаң менен белгиленди. Аймактарды өнүктүрүү жылынын алкагында студенттердин арасында регионалдык илимий конференция болуп өттү. ОГП'нин таланттуу студенти Исамидин уулу Бектуралинин алгачкы китеби жарык көрдү. Бет ачар аземи окуу жайда уюштурулду. ОГП'ге быйыл 93 жыл. Жыл сайын салтка айланып калган окуу жайдын туулган күнү быйылдагы өзгөчө шаң менен белгиленди. Анда окуу жайдын мыктыларына ардак граматалар жана акчалай сыйлыктар тапшырылды. Кененирээк алдыдагы материалда. Жыл сайын 18 майда ОГП'нин туулган күнү салтанаттуу түрдө белгиленип келет. Быйылда салтка айланып калган майрам өзгөчө маанай менен өттү. Окуу жайдын концерттик залы студенттерге жана анда эмгектенген мугалимдерге толду. Келген конокторду майрамы менен ректор Бекмурза Зулуев куттуктады. Бардыгыбыз эмне иш кылдык, мындан кийин кандай иштерди кылышыбыз керек деп туруп, бардык факультеттер, ар бир жамаат бир ойлонуп туруп, бир жакшы ийгиликтерге жетишсек, мен ойлойм, Кудай кааласа дагы биздин алышыбыз кенен болот деген ойдомун. Дайыма биздин окуу жайдын келечеги кем болуп, жылдан жылга абройубуз арта бериш керек. Аны үчүн ар бирибиз салым кошушубуз керек деген ойдомун. Ошондуктан бүгүнкү иштин күнүндө баарыңыздарга мен жарык, маанай ийгиликтерди талкыттаган окууну дайыма жараткан болушуңуздарга мен тилектешмин. Андан соң майрамдык кечи окуу жайдын мыктыларын сыйлоо менен улантылды. Токтосунова Аида эжекебиз сыйланат. Тугунай эжекебиз сыйланат. Ошол коллеждин окутуучулар арасында өткөрүлгөн мыкты инновациялык сабак сынагында 3-чү орунду ээлегендиги үчүн экономика жана финансы кафедрасынын окутуучусу Меңдибаева Нуркан эжекебиз атайын диплом жана 2000 сом өлчөмүндө акчалай. 2-чү орунду ээлегендиги үчүн мамлекеттик тил кафедрасынын окутуучусу Жумабаев Эртөштүк агайыбыз сыйланат. Окууда жетишкен ийгиликтери, үлгүлүү жүрүш-туруштары менен айырмаланган студенттерге мактоо баракчалары жана акчалай сыйлыктар берилди. Мына ушул Россияда өткөн олимпиадада 2-чү орун. Султанова Такмина. Жетинчи аймактык олимпиадада байгелүү орундарды багындырган студенттерге жана аларды даярдаган мугалимдерге да баалуу белектер тапшырылды. Мыктыларды сыйлоо аземинде окуу жайдын тазалыгын жана электр жарыгын караган кызматкерлер да көз жазымда калган жок. ОГП'нин туулган күнүнө арналган майрамдык иш-чара андан ары концерттик программа менен улантылды. Анда окуу жайдын таланттуу ырчы бийчилери өз өнөрлөрүн тартуулашты. Концерттик программанын жүрүшүндө мекен, ата-эне жана студенттик күндөр тууралуу ырлар аткарылды. Бүгүнкү
майрамда сыйлык алган окутуучулардын кубанычында чек жок. Алар окуу жайдын алдыдагы иштерине ийгилик каалап, дагы да талбай эмгек кыларын айтышты. Ушул жерден эмгек жолунду уладым. Коллеж болумунда эмгектенип жатып, ушул окупинин көп-көп жетишкендиктерин буга чейин билебиз. Бул ийгиликтердин акыркысы болбосун, окуу жайыбыз гүлдөп өссүн, өнүксүн, алдыңкы окуу жайлардын катарына чыксын, мен ушуга тилектешмин. Буларда грамотаны алуу үчүн мен өтө көп мээнет кылдым десем болот. Жана мындай шартты түзүп берген биздин жетекчибиз ректор агайыбызга чоң рахматымды билдирем. Жана ошондой эле биздин деканыбыз, жана ошондой эле кураторубузга, жалпы кафедра жамаатына чоң ыраазычылык билдирем. Кыргызстандын орто мектептерине педагог адистерди даярдоонун түптүү устаканасы болгон Ош гуманитардык педагогикалык институтунун тарыхы 1925 жылдан башталат. ОГП Кыргызстандын түштүгүндө Ош педагогикалык окуу жайы катарында биринчилерден болуп ачылган. 2002 жылы кыргыз өкмөтүнүн токтому менен Ош гуманитардык педагогикалык институту деген статус берилген. Окуу жайдын базасы жыл сайын кеңейип, өлкөбүздүн агартуу тармагына барандуу салымын кошуп, өз ишмердүүлүгүн улантып келет. 2018 жылы өлкө башчысы Сооронбай Жээнбековдун демилгеси менен аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыяланган. Аталган буйрукка ылайык ОГП студенттеринин арасында регионалдык илимий конференция болуп өттү. Кененирээк алдыдагы сюжетте баяндалат. Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңирген ишкер, биология илимдеринин кандидаты, илимдин профессору, окуу жайдын сыймыктуу окутуучусу Өмүралиева Гүлсарат Кушатовна эжекенин 70 жылдык мааракесинин урматына окуу жайда студенттердин арасында илимий конференция болуп өттү. Алгач конференциянын расмий ачылуу аземи болуп, андан соң окуу жай жетекчиси Гүлсарат эжекенин өздүк майрам менен куттуктап, аны окуу жай үчүн кошкон саламдарын белгилеп өттү. Биздин окуу жайдын жогорку окуу жай болуп калыптанышында санын кошкон биздин ардактуу эжекебиз Өмүралиева Гүлсарат Кушатовнанын дагына 70 жылдыгына карата уюштурдук. Урматтуу студент достор, эмне себептен биз ушул эжекебиздин ушул юбилейине карата биз ушул конференцияны уюштуруп атабыз? Себеби дегенде ар бир Кыргызстандагы окуп жаткан жаштар биздин ушул коомубуздагы агартуу системасында өзүнүн ополтоодой салымы бар инсандарыбызды идеал кылып, ушул адамдар дагы бир мезгилдерде сиздердей болуп студенттик партада отуруп, студенттик мезгилдерде ушундай бир лидер катарында калыптанып, жана ошол өзүнүн алган илимий потенциалдарын мына ушул силерге бир кичинекей бир стимул катарында болсун, бир дем күч болсун деген максатта уюштуруп атабыз. Бүт эженин үй бүлөлөрү ушул мугалимдик кесипти аркалагандыгын да биз бүтүп билгенбиз. Ошондуктан мен эже айткым келет, мындан ары да ушул өзүңүздүн билимиңизди ушул жаштарга берет деген ойдобуз. Студент жана илимий прогресс педагогикалык кадрларды даярдоонун актуалдуу проблемалары аттуу илимий студенттик регионалдык конференцияга Жалал Абад, Баткен жана Ош шаарындагы жогорку окуу жайдын студенттери жана окумуштуулар катышты. Ошондой эле конференцияга келген коноктор Гүлсарат Кушатовна эжекенин ишине ийгилик каалап өттү. Биздин Гүлсарат Өмүралиевнан өзүнүн тажрыйбасы, өткөн өмүр жолу ар бир студентке мен ойлом дайыма жылдыз болуп калат деп ойлойм ушул студенттерге. Жалпы эле анын шагирттери көп-көп китептери бар. Өзүнүн азыр мектеби түзүлүп атат. Ошо мектепте дагы ушу биздин экономикабызга жакшы пайдалуу нерселерди киргизет деп мен ойлоймун. Аталган конференцияга жалпы студенттер тарабынан 130 ашуун докладтар келип түшкөн. Бул илимий конференциянын негизги максаты аймактарды өнүктүрүү жана жаш студенттерге тажрыйба бөлүшүү, дейт уюштуруучулар. Негизги биздин бүгүнкү басым жасап аткан студенттик илимий практикалык конференциянын негизги максаты студенттерди айыл жериндеги, элет жериндеги мектеп мугалимдерин, мектептегин айыл жерлеринен келген балдарды педагогторду даярдоо максатында регионалдык бир эле өзүбүздө эмес регионалдык жогорку окуу жайлары менен биргеликте өткөрүүнү биз негизги максат кылдык эле. Студенттер арасында өткөн конференцияга Жалал Абад мамлекеттик университетинен келген Каримов Мамасадык табигый дары чөптөрдү сактап калуу жана аларды пайдалануу керектиги тууралуу доклад даярдап келген. Эгерде ал көтөргөн маселе секциянын жыйынтыгында колдоо тапса, өз максатыма жеткен болом, дейт. Дары чөптөрдүн өзгөчөлүгүн көпчүлүктөр билбегендер үчүн ушул теманы тандадык. Дары чөптөрдүн негизги жакшы жактары болсо, зыяны аз, пайдалуу жактары көп. Дагы кошумча айтып кете турган болсом, дары чөптөрдүн өзгөчө маанилүү жактары, дары чөптөр асан, жеңил жана арзан болот.
başka dardan miktarı karaganda. Студенттер арасында илимий конференция акыркы 2-3 жыл аралыгында окуу жайда өткөрүлбөй калган эле. Эми кайрадан жаңыча күч дем менен илимий конференциялар байман-бай болорун окутуучулар билдиришти. 80 жыйынтыгында байгелүү орундарга жеткен студенттерге окуу жай тарабынан баалуу белектер тапшырылат. Региондагы бардык жогорку окуу жайлардын студенттери, магистранттары, анын жетекчилери келип отурат. Айтып кетсек, мына Баткен мамлекеттик университетинен, Жалал-Абад мамлекеттик университетинен, Ош мамлекеттик университетинен, Ош технологиялык университетинен, Кыргыз-Өзбек университетинен келген жалпы студенттерибиздин, магистранттарыбыздын катышып, жалпы азыркы мезгилде конференцияга 130'dan ашып илимий макала келип түштү. Мен ойлойм, бүгүнкү конференцияда кызыктуу бир жыйынтыктарга келип, конференциябыздын аягында бир жыйынтыктар чакырып, жакшы докладтарга бербиз. Жакшы бир сыйлыктарды беребиз деген ойдобуз. Илимий конференциянын жүрүшүндө студенттер өз докладтарын окуп түшүндүрүп берип жатышты. Алар көбүнесе жаратылышта жок болуп жаткан өсүмдүктөрдүн жана майда сүт эмүүчү жана башка жандыктарды сактап калуу тууралуу докладтарды окушту. Гүлзар Осмоналы кызы, Нурманбет Абдылаев, Мурас Тиле студиясы. Дене тарбия адистигинин бүтүрүүчүлөрү 10 жылдык жолугушуу кечесин өткөрүштү. Жолугушуунун жүрүшүндө бүтүрүүчүлөр окуу жайга саякат жасашып, окуу жайда болуп жаткан чоң өзгөрүүлөргө күбө болушту. Жолугушуу туурасында кененирээк алдыдагы тасмада. Дене тарбия адистигинде 9-нчы класстын базасы менен тапшырып, аталган бөлүмдө 5 жыл окуп билим алып кеткен студенттер жолугушууга келишти. Келген конокторду окуу жай жамааты жылуу тосуп алып, жолугушуу алгач эркин маек куруу менен башталды. 10 жылдын ичинде кандай өзгөрүү болгонун байкап турасыңар, э? Бир айтканда эле эшигиңдер төрүнөт деп жолдон болгон деле мына жаңы здание курдук, жана агайларды кетти. Өзүбүздүн күчүбүз менен курдук. Башка окуу жайлар менен кең атал болуп ошол окуу жайлардын арасында мына спорт жагынанбы, маданият жагынанбы, окуу жагынанбы тең атал болуп окутуп, окутуп, иштеп жашап атабыз. Келген коноктор окуу жайда бир топ өзгөрүүлөр болгонун, ОГИП өнүгүү жолуна бара жаткан окуу жай экендигин айтышты. Ошондой эле бүтүрүүчүлөр аларды окуткан эже агайларына ыраазычылыктарын айтып өтүштү. Биз тапшырганда бул жерлерде бул чоң зданиялар бүтө элек болчу, көптөгөн площадкалар, спорт залдар эски болчу. Азыр мына биз көрүп чыктык, 10 жылдын ичинде өтө чоң өзгөрүштөр бар. Аудиториялар отопление болуп, ысык, жылуу камералар, площадкалар оңдолуп, спорт залдар оңдолуп, мына жерде бүтө элек ректораттын зданиялар бүт-бүтүп, сонун 10 жылда мамлекеттик деңгээлде өзгөрүү, мамлекет деңгээлде өсүү болду десек мен жаңылышпайм да. Окуу жайды аяктагандан кийин мектеп эстеп келген студенттерине аталган бөлүмдүн жамааты ыраазы экендигин айтып, балдардын ишине ийгиликтерди каалап өтүштү. Дене тарбия адистигин агитация, пропаганда кылуу максатында бир соревнование өткөнү келишкен экен. Азыр шартыбызга, майрамдарга жакын болуп шарт болбой калган үчүн кийинки окуу жылдын башында жасап беребиз дешти. Булардын ичинен көпчүлүгү мектептерде жана спорт мектептерде иштеп жатыптыр. Биз ошолор менен сыймыктанабыз. Себеби биздин окуу жай жалаң гана педагогика тармагындагы адистерди даярдаган билесиздер да. Ошон үчүн ушулдарын иштеп тургандары биз үчүн аябай жакшы болду. 2008 жылы окуу жайды аяктап кеткен бүтүрүүчүлөр өздөрү окуган аудиторияларга, машыгуучу залдарга кирип, өткөн студенттик күндөрүн эстеп жатышты. Ошондой эле бүтүрүүчүлөр алдыда УГИПнин наамын чыгаруу үчүн чоң спорттук таймаш өткөрөрүн айтышты. Мына кийинки жаңы окуу жылына Кудай кааласа октябрь, ноябрь айларына чоң ушул жерде Жалал-Абад, Баткен, Ош, бүткүл кайсыл жерде университеттер, институттар болсо ошолордун баардык студенттерин чакырып ушул жерге балдарды ушул жерде кыргыздын улуттук күрөшүн өткөрүп келели деп атабыз. Жолугушуунун жүрүшүндө бүтүрүүчүлөр агайларына ыраазычылыктарын айтып, ак тон, ак калпа кийгизип эстеликке сүрөткө түштү. Кошумчалай кетсек, ОГИПде бүтүрүүчүлөрдүн жолугушуусу байма-бай өткөрүлүп келет. Гүлзар Осмоналы кызы, Нурманбет Абдылаев, Мурас Тиле студиясы. ОГП таланттуу студенттерге бай окуу жай. Бул окуу жайда жаш акын жазуучулар, аткаруучулар жана башка өнөр ээлери билим алып келишет. Дал ушундай студенттердин бири ар тараптуу талант ээси, жаш калемгер, ойлоп табуучу, алып баруучу Бектурали Исамидин уулу. Жаш акындын алгачкы китеби жарык көрүп, чыгармачылык кечеси болуп өттү.
Таш мылтык деп атаган чыгармачылык кече окуу жайдын концерттик залында өтүп, ага студенттер, окуу жайдын жамааты жана сырттан келген коноктор катышты. Алгач жаш калемгер Бектурали Исамидин уулунун өмүр баяны жана чыгармачылыктагы алгачкы кадамдары тууралуу маалымат берилди. Андан соң жаш акындын калемине таандык бүгүнкүндөгү учур маселесин чагылдырылган ыры сахналык көрүнүш менен көрүүчүлөргө тартууланды. Ачар уулусу турат жашын көрүлдөткөн улуу улуттун уячасын талкалап Uruş çıktı, kadim gelir köylükten. Münözüm kurç, süyüm kongu dengele. Mağa kımbat, mağa artık senelim. Maklı bol boy, saran can kaylan. Murdağa hoş oysun dengele. Surabaysın, ciddetli çamanız. Süyülerden Türkçe'de varamız. Saran de bey, Özünde oylamcı, 80 binge katı köyden alamaz. Toy köyünün gün, sağa biret beker gim. Tok toy çürük, sensiz canım, degen gim. Aytkanın da atkarını bilmesen, aydı ne de alıp berem degensin. Bular çındır, bağırın sağarın adım. Bir özümsüz Tolomen'in armanım. Talaşpaylı, kengişeyle köbüz. Tanda kürtçü, başka bir arazanım. Tapkanı gel, kengiş kurulamadı. Toktayıp çürük, degenlerim jalan mı? Kömürümdün nazikliğin bilesin. Kaçıp mağa, ıra gördüm arzanı. Таш мылтык деп аталган китепте бир гана ырлар жыйнагы эмес, Бектуралинин калеминен жаралган тамсил, аңгеме жана учкул ойлор да орун алган. Жаш акындын жазган ырлары көркөм окулуп алган эмес, жандуу музыканын коштоосунда аткарылды. Уйкуда кайрылуу байлыгына сатып алпайт сен эч ким. Бейпил күндүн болуусуна себепсиң, башындагы чачынын көп түйшүгү бал эмизген жаш келинге керексиң. Karak boyut ayrı ödümdün carığın. Kesil doğurup kıynap çırsanımın. Tüzülü gücerden bolsun oğrudan. Dün uykumdun birinci carımın. Öçür ödü düştük baskan çırağın. Özgördüğüdü durmuş anın ıranın. Tohtu uyku seneceğe gereksin. Dün de cazdı oğucunun planın. Okuu caydın o matvarı bağı var. Orguştağın sezimlerin sağına ar. Oşun çoluk mahtağın katatıktu o güpinin göz göçü cağı var. Kayrattan da eç bir beni tanım da. Kulaş çayı valga karay çığın da. Karttarıktı kucağına batırıp, bağındırıp gelecek atkılımda. Gerek deşin göğüm nerse geçin arda. Gez ötü çıvır kalıp çılaydı. Çırpık kezde tosu alkan okuu jay çınar kılıp kança jandı çıkardı. 2 saatka sozulgan çıgармачылык кеченин жүрүшүндө окуу жай жетекчиси Бекмурза Зулоев жаш калемгердин чыгармачылыгына ийгиликтерди каалап, ушундай баланы тарбиялаган ата-энесине ыраазычылыктарын билдирди. Мына ушундай Бектуралыдай баланы окутуп, анан бизге жөнөтүп, ушул сиздердин алыскы Баткен областынын чыгаралаш жашаган сай айылында ушундай бир жөп жөнөкөй Кыргыздын мыкты уулун тарбиялап өстүргөнүңүздөр үчүн сиздерге чоң рахмат. Бир жакшы кол чаап койсоңуздар. Ар бир ата-эне үчүн өзү чоңойтуп өстүргөн уул үчүн жакшы сөз угуу же ошол өстүргөн бала үчүн бир жакшылыкай элден сөздү угуу жана ошол жакшылыкай баладан элге кызмат кылуу үчүн чыгарган эмгегин көргөндө бул ата-энеден өткөн эң кубанычтуу күндөр болбосо керек деп ойлойм. Ошол ата-эне үчүн бакыт, ошол ата-эне үчүн унутулгус күн болсо керек. Мен ойлойм, урматтуу ата-эне, бүгүнкү ушул Бектурдун китебинин бет ачары сиздердин жашооңуздардагы эң бактылуу күндүн бир элеси болуп калса керек деп ойлойм. Ошондой эле бул чыгармачылык кечеге Бектуралинин акын жазуучулар, обончу аткаруучулар жана бирге окуган тайпалаштары жана жалпы окуу жайдын жамааты да куттуктап келген. Каарманыбыздын ата-энесинин айтымында баласынын өнөрү тээ кичине мезгилинен тарта эле байкалган экен. Ал башка балдарчылап көп ойнобой, көбүнесе китеп окуп, куйма кулак болуп чоңойгонун айтышты. 9-ун бүтүп келип, коллежди бүткөндөн кийин тесттен тапшырып жүрүп, тешелүү балды алгандан кийин
Мен айттым, şu өтсөң бюджетке жол немеге ошмого өтүп ал десем, көшөрүп, он айтат, муна айтат, дагы бир демен айтат. Мен чөптү орып берсем болот деде каламбы? Малды кайтарып келсем болот деде каламбы? Бырандай кылып берсем болот деде каламбы? Şunday boldu da benim bulgun diyalog, şunday boldu da lan bu balanın dağın nemesi nesi kalış gerek? Yok, adaşka nemesi ki? Atası dağın köyünce boş vaktilerin cazı, arkanday malumat karacatları da atasının cazıganları çıkıp jürüt. Bektoralın ki dağın biz tarafta dağın tolgun tokoy çıkıp atat. Yeme arada men de dağı bar koy, olurga karaganda azıraq. Demek atasının təsiri öttü degen oydum. Alğaçkı jolgu kitebin atalışını taşmaltık dep koygonun sebebi kaharman uzun ayıldaştarı üçün tip ataş jöken, al içineke gezine tattuğunu jakşı görgün. Kuyma kulak, közgö jağımdı bala bolgonduktan taşmaltık atka kongon. Bektorali bu kitepti bir jay 2 yıl aralığında yazgan emes. Bu kitepte startkandan beri yazgan büt çıgarmaları kamtılgan. Al aldı da baldar jinağı kitebin çıgarsam degen oyu menen bölüştü. Kitepke baldar adabiyatının bölümü girmeye kaldı. Bala kezden ayabay jaş baldarı katı sügönüm üçün baldarga arnalgan bir bölüm, çoğun bölüm var ile. Kitepten gülüm çoğun fetkendiğine baylanıştı. Oşol bölüm kalıp kaldı. Birinci maksat oşol bölümde çıgarı. Andan giyingisi bugün alamdaşı doğru ayabay katı önügü bat ketip atat, düynö kişireyip atat. Ошон үчүн сыртка чыгып, чет өлкө көрүү аябай чоң кыялым. Мына ушунун үстүндө иштейм, бирок бул дегени чыгармачылыкты таштап кой дегендик эмес. Китеп жазуунун дагы бир жакшы жери элдерге эмне айткым келгенин китеп аркылуу айтып алдым мен ошону. Элдерге насаат айтканым жок, сахна чыгып алып тигинт келе, мынт келе дегеним жок. Эмне айткым келсе, ошонун баарын жазып гана жөнөттүм. Адамдар бүгүнкү заманда укканына караганда көргөнүн көрөк ишине турган заман. Ошон үчүн көргөн адамдар кайдыгер калтырбайт деген ойдо болуш. Кыргыз-Россия факультетинин 3-чү курсунун студенти Исамидин Улубек Турали окуу жайда өткөн бардык кечелердин жана иш-чаралардын алып баруучусу, жамактатып сүйлөгөн Актаңбай акындардын шакирти, ошондой эле ойлоп табуучу жаш талант ээси. Гүлзар Усманали кызы, Рустам Батырбеков, Мурас Теле студиясы. Быйыл улуу жеңишке 73 жылдын жүзү болду. Аталган майрам Ош шаарында дагы өзгөчө шаң менен белгиленди. Согушта каза болгон бүгүнкү жаштарга жаркын келечек тартуулаган ата-бабалардын урматына шаарда массалык жөө жүрүш болду. Жөө жүрүшкө шаардагы мекеме ишканалардын, окуу жайлардын кызматкерлери жана шаар тургандары катышты. Аталган жөө жүрүшкө ОГПнин да жалпы жамааты катышып, бизге жеңиш тартуулаган аталарга даңк, өлкөбүздө дайыма тынчтык болсун деген аталыштагы чакырыктарды, өчпөс полк жүрүшүн колдоп, согуш ардагерлеринин сүрөттөрүн көтөрүп чыгышты. Окуу жайдын жамааты да аталардын жасаган эрдиктерин, биздин жаркын жашообуз үчүн кылган баатырдыгын эч качан унутпай, аларды кадырлай билүүбүз керек жана жеңиштин баркын ар дайым эстен чыгарбоо керек дешти. Улуу Ата мекен согуш дүйнөлүк тарыхтагы согуштардын ичинен эң көп курман болгон адамдар согуш болуп эсептелинет. Эгерде бул жеңишке жетишпегенде коом дүйнө кандай өзгөрөт аны биз билбейбиз. Бирок азыркы мезгилде тынчтык сүйгөн күчтөрдүн бүт бары ушул жеңишти азыркы мезгилде майрамдап атат. Себеби бул жеңиш чоң келген жок. Дүйнөдө ушул Улуу Ата мекендик согуш, экинчи дүйнөлүк согушта 60 миллиондон ашык адам курмалды деген болгон деген азыркы факт. Ушул жеңиш майрам кут болсун баарыбызга. Биздин жакшы ушундай тынч күндөрүбүздү коргогон ата бабаларыбызга ыраазычылык билдирем. Согуш отун кечкен аталардын урматына, ошолордун элесине таазим кылып ушундай жүрүштө баратабыз. Бүгүнкү майрам өтө сонун. Мына ушундай маалыматтар менен биз бул жумадагы берүүлөрүбүздү жыйынтыктайбыз. ОГПдеги болуп жаткан учкай жаңылыктар туурасында ОГП чекит кечи сайты аркылуу маалымат алып таанышып турсаңыздар болот. Мен сиздер менен коштошом. Кайрадан эфир аркылуу амандыкта жүздөшөлү.